Андан кийинки дагы бир суроо бар экен. Умра амалын толук бүтө электе чачын алдырып койсо эмне болот дейт. Мисалы, мурда бизде ихрамдан толук чыга элек, умра амалдар бүтө элек чач алуу, чач кыскартуу, бул эмне болбойт деп келгенбиз да. Бул жерде негизи ошондой эреже бар, ошону биз дайыма пайдаланып келгенбиз. Көрсө, биз эмне, ошону жакшы толук түшүнбөй жүрүптүрбүз. Эгерде биз амалдарды толук бүттүк, бир гана чач алдыруу гана калды, чач алсаң эле сен ихрамдан чыгасың. Ал убакта өзүңдүн чачыңды аласыңбы, башка бирөөнүн чачын аласыңбы, ал боло берет экен да. Мисалы, Кабаны айландык, эки ракат намазды окудук, Сафа Марвада чуркадык, анан чач алыш керек. Ошондо чачыңды өзүң аласыңбы, бирөөнүкүн алып бересиңби, ал шариятта уруксат экен. А эгерде тегерендик Кабаны, Сафа Марваны айланбастан туруп эле чачыңды алып ала турган болсоң, анда сен толук бүтө элексиң, анда сен ихрамдан чыга элек эле бир кылмыш кылган болосуң дагы, анда бир кой союш керек болуп калат экен да, баягы жерде жазага түшүп калат экенбиз.